Кийинки сөз депутат Икрамов Тазабек Икрамович, акыркы сөз. Рахмат, төрага. Мен жана оюмду толук айта албай калдым элем. Канат Макенович, мен көтөргөн ушул маселе боюнча бүгүнкү күнү сөз турду. Эң бир жакшы результатты берип аткан грек-рим күрөшү боюнча ушул маселени сөз турду. Карап бериңиздер, тезирээк чечип, зал маселесин. Ошол эле буга чейинки көтөрүлүп кеткен окут бергиле. Буга чейинки көтөрүлүп кеткен маселе боюнча ошо жаштык дагы ошо жерде бир 100 жакын адам менен 2000 жакын бүгүнкү күнү Кыргызстанга бир результатты көрсөтүп аткан спортсмендердин маселеси каралып жаткан болсо, эгерде ошону оң жагына чечип бергендерди суранат элем. Себеби мен бул бир топ келгенден бери маселени көтөрөм. Бүгүнкү күнү Азиянын желегин көтөрүп аткан, дүйнөдө Кыргызстан желегин көтөрүп аткан биздин күрөшчүлөрүбүздүн залы жок. Ушуну дагы бир баса айтып кетем, ошондуктан сөз турду бул маселени чечип, анан башка спортту билип билбеген адамдар айтса, сиздер спорт агентствосуңар, өзүңөр чече бергиле. Эч бир мындай адамды карабаш керек да, ошону айтат элем. Рахмат. Ушу менен суроого жана талкууга жазылган депутаттар жыйынтыкталды. Биринчи микрофон процедурный. Вы извините, но я хочу парировать, да, вот предыдущему выступлению. Да, борцы нам приносят медали, но нужно развивать и другие виды спорта, олимпийские виды спорта, которые тоже будут приносить нам медали, потому что мы на них, значит, мало внимания обращали. И именно для гимнастики там очень хороший зал, 7-метровый. Для борцов не нужно, чтобы потолок 7-метровый был. И для акробатов, и для гимнастов этот зал очень нужен. И не надо перетягивать. И все-таки борцы впоследствии, знаете, вот такое впечатление, что здесь говорится не только о золотых медалях, а что их впоследствии можно использовать по другому назначению. А нам нужно, чтобы наши дети воспитывались не только с позиции силы, а с позиции эстетики тоже. Спасибо. Алтынчы микрофон процедурный. Айтылып калды, рахмат, айтылып калды. Жанагы согуштан сүйлөсө окоптон чыга бербей, баягы мурдун ары жака тыга бербестен анча мынча коллегаларымча спортту түшүнбөгөндөн спорт агентство кандай чечсе ошондой чечкенге макул болсун да. Рахмат. Рахмат. Анда тийиштүү комитеттин кортун